Ассаламу алейкум, урматтуу жердештер! Мен мына таксисттер жааматына кайрылып кетейин. Урматтуу коллегалар, урматтуу жердештер, мына аэропорт Шереметьево баратканда, терминал Дга бурулганда «Апамдын чайы» деген кафе бар. Аны баарыңыздар көргөнсүздөр, кирип жүрөбүз. Кафе жакшы, таза, тамактары даамдуу, обслуживаниясы жакшы. Ошол кафенин туалетине киргенде көрсөңөр керек, жашы бир топко кирип калган, оронгон өзүбүздүн кыргыз эже отурат. Ал эженин жашы сен экөөбүздүн апабыз менен тең. Айтарым, сен экөөбүз туалетке кирип, булгап чыгып кеткенден кийин апабыз менен тең эже кирип, артыбыздан жууп, тазалап жүрөт. Туалеттин баасы 30 рубль. Жигиттер, кудайга шүгүр, такси кылып жүрөбүз, жумуш жакшы болуп атат, эртеден кечке иштеп атабыз, ден соолугубуз чын. 700-800 миң рубльдүн көзүн карабай кирип, тамак жеп жүрөбүз. Эки порциядан чыгып баратып, суусундуктарды көтөрүп чыгып кетебиз. Жигиттер, мына ошол кафеге кирип, бесплатный туалетке кирип, 30 рублүн ошол эжеден аяп жүргөндөр, э, жигиттер, уят керек, намыс керек. Э, жигиттик намызың кайда? Апаң менен тең эже сен артыңан жууп, тазалап жүрөт. Э, эки порциядан тамакты жеп чыгасың да, туалетке киргенде уялбастан чекти берчи, мен туалетке кирип чыгайын деп, ошол 30 сомуңду ошол эжеден аяп, бесплатный туалетке кирип жүрөсүң. Э, жигиттер, уялыш керек. А келип туруп: «Эже, карта номериңизди айтың, 50 рубль, 100 рубль, 200 рубль которуп кой, эже, батаңызды берип коюң, мен кеттим», — деп. Эй, ошол эже сүйүнүп калат, батасын берет. Мына жериңде дачы мындай өзүңдө бир кубаныч пайда болот. Э, киресиң, аттай ден соолугуң бар, эки порция тамакты жейсиң, туалетке киргенде уялбай «Чек берчи мага» деп, чекти алып туруп, 30 сомуңду аяп, туалетке бесплатный киресиң дагы, чочкодой кылып чыгып кетесиң. Апаң менен тең эже кирип, артыңан тазалап жүрөт. Ошол эжеден 30 сомуңарды аябай эле койгулачы, жигиттер. Э, кирип, колдон келсе жардам кылып койгулачы, 50 рубль, 100 сомуңарды берип койгулачы. Э, бесплатный туалетке кирбей эле койгулачы. Эй, ошол эже сыздап отурат ошол жерде, эртеден кечке отурат туалетте, сенин артыңан тазалап отурат ошол эже. 30 сомуңду аябай эле койчу ошол эжеден. Эй, кирип 100 сом, 200 сом картасына берип кой, бата берип коюң да эжеди. Ошол эже сүйүнүп калат. Апаң менен тең эже ошол. Э, ден соолугу начар ошол эженинчи. Э, ойлосоң, сенде дагы апа бар, эй, менде да апа бар. Күнүнө эки үч жолу кирем ошол кафегечи, байкайм постоянночы. Кирип туруп, э, мынтип катып барып, кассадан чекти алып, эженин жанына таштап коесуң, баягы итке таштагандай, туалетке бесплатно кирип кетесиң. Э, уялыш керек, э, намыс деген болуш керек. Эй, сен биринчиден мусулмансың, экинчиден кыргызсың.